Ассалому алейкум рахматуллахи баракату. Кандайсыңар, жаамат, Арашан любительдери? Мына, мындай кылып жасадык. Мына, полдонгон сарай, полдонгон сарай деп коюшат го. Азыр Арашан кочкорлор тура турган көп. Арасын 2 сантиметрден ачык кылдык. Могу бир бөлүккө жапсаң, балам, жапсаң жөн кой, акең жабат. Могу бир бөлүккө эки арашан турат, могу бир бөлүккө төрт арашан турат. Бирок эшиктери отдельно, отдельно да баарыныкы. Кайрат, наркы жактын эшигин ачсаң. Блин, могу мен краска болуп калдым. Жаңы эле бүттүк. Мынакей, мондай болду кыскасы. Мына, могу мужик сварщик керек болсо, кайрылгыла. Момундай сарайларды салдырам дегендер болсо, кайрылгыла. Момундай, мынакей, могу каждый акчака кана берсең, акчакан. Сен эчки болуп кеттиң, балам. Мен муну карап турчу. Момундай кылып туруп, сууну куюп туруп, мына, мындай коюп коебуз. Ушундай суу каждыйына бирден чакага суу турат бул каждый бөлүккө. Мына, ушундай болду сарайларыбыз. Могуну жаап койчу, чыгарып көрсө. Опа, мияктарга эртең аштолор илинет. Аштолор жана атайын съемный кылдык баягындай. Мынакей, ушундай. Эми мени да кошуп тартып койчу.